Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Каракол шаарынан жакшы квартира издеп жүргөндөр болсо, бөлмөсү көп, кымбат болсо дагы жакшы квартира болсо деп издеп жүргөндөр болсо, Каракол шаарынан беш бөлмөлүү квартира сатылып атат. Ал төртүнчү этажда. Бул жерде ушул беш бөлмөлүү квартиралардан Каракол шаарында 12 эле квартира бар. Ал ушундай Коён Козубада ошо арка, Дом артистов деп коет, ушул арканын үстү, ошол беш бөлмөлүү квартира, баардыгы ремонту менен. Азыр ичин кирип көргөзөлү. Жакшы квартира издегендер болсо, жүргүлө. Достор, мына киргенде эле оң тараптагы эшикке киребиз, бисмилля деп. Мынакей, достор, бул чешский проект дейт. Негизи бул серияларда үч комнат менен эки комнат, бул өзгөчө беш бөлмөлүү квартира. Мынакей, караңыздар, мунун дагы ремонт кылып, момунда килиттейген кол кылып салган. Мына балкону дагы бар, балкону дагы жылууланган. Мындай квартираны көрө элексиңер, себеби момундай холл кылып, ортосун ачып, кенен кылып, студия кылып, карагыла, сонун, аябай жакты мага. Анан бул жеринде эки бөлмө бар, азыр көргөзөбүз. Биринчи санузелден баштайлы, кухнядан баштайлы. Киргенде эле түз кухня, мынакей кухня чакан, мына балкону. Квартира чынында эле жакшы экен, жакшы жасаптыр. Мына эшиктерин эле көрүп атсаң, айнектен эшик экен, бул кымбат эшик көрүнүп турат. Анан бул жери негизи ванна, туалет болчу, бул жерин кладовка кылып коюптур. Муну планировкасын кайра өзүлөрүнчө ылайыкташтырган экен. Бул жери туалети, кафелдери бүт баары кымбат кафелдерден коюлган экен, карагыла. Анан негизи бул жер спальный болот, а спальныйды булар санузел кылып салыптыр. Мынакей, киргенде эле кафелдери дагы волнистый, мындай кымбат кафелдер экен. Душевой кабинка, бул дагы кымбат оокат. Күзгүсү, мынакей джакузиси. Бул жер негизи спальный, бирок спальныйды ушундай кенен кылып жасап салган. Туалети, беде, мына дарат алганга. Бул кафелдери дагы аябай кымбат. Бул деген акчаны аябаптыр бул квартирадан. Анан конок чыгара турган кенен эс алганга мындай ушундай. Могу жерде негизи стена болчу, ошонун баарын алып туруп, ушундай кенен үй кылып салыптыр. Анан бул жерине киргенде эки уктоочу бөлмө, спальный. Мынакей, бул тарабында бир спальный. Анан бул тарабында дагы спальный. Достор, бул жерге ремонтуна эле бир квартира кирип кетиптир. Ремонтуна эле дагы бир квартиранын акчасы кирип кеткен экен. Кызыккандар болсо, төмөндөгү номерге байланышып чалгыла. Баасы кымбат. Азыр кызыккандар болсо, ала тургандар болсо, ошол телефон номерине эле өзүнө эле байланышып чалгыла. Кызыккандар комментарий жазба эле койгула, чын эле кымбат квартира. Комментарий жазып, негатив жазбай эле койгула. Бул жерге чын эле расход көп кетиптир, бирок аябай ыңгайлуу квартира экен. Ошондуктан ушул квартирага ээ болом дегендер төмөндөгү номерге чалгыла. Аябай жакшы квартира экен. Мындай квартираны Караколдон ушул районунда биринчи жолу көрүшүм.